Назарыңызда Евробиримдиктин Санарип Инсан подкасты. Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар? Назарыңыздарда Санарип Инсан подкасты жана анын алып баруучусу мен Ачыбек Нурланов жана кесиптешим Сапаргүл Абдинабиева. Бүгүн биз дагы эфирибизге абдан кызыктуу кишини конокко чакырдык. Ал Соло Медиа YouTube каналынын негиздөөчүсү Кундуз Казыбек кызы. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Кундуз, мына сиз мындан бир нече жыл мурун кыргыз музыка дүйнөсү YouTube-ка аябай чачыранды болуп жайгашып жаткан учурда баарынын башын бириктирип Соло Медиа деген атайын канал түптөп, азыркы учурда дээрлик 2 миллионго чукул көрүүчү топтоп кыргыз музыкасынын башын бириктирген бир абдан жакшы платформа болуп калды да. Анан ошону идея сизге кантип келди эле? Андан аркы иштер кандай уланды? Жалгыз өзүңүз ошого кантип жетишип жасадыңыз? Негизи бул Соло Медиа деп 2017 жылы ошол учурда жаңыдан баягы Кыргызстанга YouTube жаңы кирип баштаганда, YouTube тууралуу жаңыдан маалымат алып баштаганбыз. Анан ошол учурда бир жерден угуп калдым, YouTube'дан акча тапса болот экенинчи. Анан таң калып, чын эле болобу деп, эми биз үчүн ал учурда жаңылык болду да. Анан изилдеп баштадым да, изилдеп, анан аябай изилдеп жүргөн кезде дагы бир креативдүү эки жигит келип, анан негизи канал ачпайлыбы деген сунуш түшүп калды да. Анан мен баягы өзүм да кызыгып жүргөндүктөн келгиле деп, анан ойлонуп отуруп кандай кылсак болот, эмне кылсак болот деп, анан ойлонуп отуруп карасак, чынында ата мекендик аткаруучулардын ошол өздөрүнүн продукциялары ар кайсы жерде чачыранды болуп жүргөнүн көрдүк да. Анан авторду укук корголгон эмес, ал учурда эч кандай маалымат жок экен эч кимде. Анан келгиле бул баягы социалдык долбоор катары өзүбүз булардын баардыгынын башын бириктирип бир платформага жайгаштырып алардын укугун коргоп берели деген негизде анан ушул каналды ачтык. Башында бул каналды ачып атканда аваз деп койсокпу деп, эми баягы аваз үн деп коет го, ошондой койсокпу деп ойлонуп аттык элек. Анан кайра ойлонуп келгиле Соло. Соло жалгыз бир эле ошол музыкалык канал болсун деп, анан өзүбүз ойлонуп анан Соло деп коюп койдук. Анан албетте башында негизи абдан көп эмгектендик, аябай эмгектендик. Себеп дегенде бир аткаруучуга биз бир айга чейинки убакытты алдык да, алды да айрымдарчы. Себеп дегенде ал жөнүндө түшүнүгү жок, аны биз баардыгын түшүндүрүп айтып, анан контракттарга кол коюп, анан дагы ар кандай конфликттер чыгышы мүмкүн, баардыгын жайгарып отуруп чындыгында абдан көп убакыт талап кылынды да. Бирок эмгегибиздин акыбетиг айтып 2019 жылы ушул Кыргызстан боюнча, кыргыз контенти боюнча алгачкы алтын кнопкалардын ээси болдук да. Башында айтпадыңызбы, акча тапса болот экен деп таң калдым депчи? Анан ошол максаттарыңыз реалдуулукка дал келдиби? Ооба, дал келди. Ошол тууралуу биздин угармандарга бөлүшсөңүз, анткени бизде деле абдан потенциалы кенен жарандар, биздин мекендештерибиз абдан көп, балким аларды чыгышыктандырат. Негизи ошол баягы мындай экен да, биз баягы социалдык долбоор катары эмгектенген менен биз ошол эле YouTube аркылуу өзүбүздүн студиябызды куруп алдык, бир топ техникаларыбызды алдык, финансылык эркиндикке жеттик. Ошол эле эми чоң команда түптөй алдык да. Алардын мисалы азыркы учурда алардын айлыктарын баягы камсыздап берип атабыз. Өзүбүздүн баардык керектүү техникаларыбыздын баары бар, кошумча дагы каналдарды ачып аларды иштетип атабыз дегендей да. Негизи мүмкүнчүлүктөр абдан чоң экен. Биз деле бара бара, эми ал учурда биз деле кандай болот деп ар сары ойдо турганбыз. Бирок бара бара үйрөнүп, жыл сайын тажрыйба топтоп атып көрсө, бул жерде баягы негизи иштесе болот экенин билдик да. Анан мен азыркы учурда баардыгын айтам да, ушул YouTube-дагы мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп калгыла депчи. Анан азыр ушул 2022 жылдан баштап, эми баягы ар кандай окуялар болуп кетпедиби, азыркы кырдаалга жараша көпчүлүгү тескерисинче YouTube-тан кеткиси келип атышат да. Себеп дегенде бул жерде каражат жок, анан андан көрө биз башка платформага иштесек болот экен деп. Жок, тескерисинче азыр болуп көрбөгөндөй конкурент аз. Ошол 2017 жылы кандай конкурент аз болсо, 2022 жылда конкуренттер аз. Анткени ошол эле орус контентин чыгарган авторлордун баардыгы эле YouTube-тан чыгып кетишти да.
А, демек, болбойт экен депчи, каражат тапса болбойт экен деп. А, негизи жакшы иштете билсе, көзүн тапса, аябай чоң каражат жатат да бул жердечи. Сонун шыктандырат пайсызбы? Анан балким сиз ушул тармакта эксперт болуп калдыңыз, балким айтып кетесиз, кандай контенттер жетишпейт жана элдер кайсы контентти жасаса болот? Жөнөкөй эле шарттар менен. Мен баягы көп айымдар менен баарлашып турам да, анан айтам да, дайым айтам. Силер үйдө жазып аткан эле тамагыңарды, ошол кечки тамак жазабыз го, мисалы айымдар, кожойкелер. Ошону эле колуңуздагы бар телефон менен эле, сөзсүз эле iPhone 14 же iPhone 13 алыш керек эмес. Колуңузда кандай телефон болсо, ошону менен эле тартып, ошол тамагыңызды эле киргизип, ал жерде сиздин кебетеңиз деле көрүнбөйт, үнүңүз деле жок. Болгону сиз бир 2-3 тилде жазып коюңуз, мисалы билбейм, жумуртка болсо, англисчесин, орусчасын, кыргызчасын жазып туруп эле, кайсы баягы ингредиенттер керек болсо, ошону эле жазып коюңуз, музыканы коштоп туруп эле монтаждап туруп салып коюңуз. А биз мисалы өзгөчө кожойкелер тамак жазарда бүгүн эмне тамак жазайм деп эле дароо YouTube-ду ачабыз го. Ачып эле, анан ошентип атып эле, анан сөзсүз түрдө ошол эле сиздин күнүмдүк жасап жаткан ишиңиз аркылуу сиз кошумча каражат таба аласыз да негизи. Подкастты абдан жакшы баштап кеттиңиз. Баягы YouTube-тан кантип акча тапса болот деп, анан мүмкүнчүлүктөр жөнүндө, контент жөнүндө баягы биздин угуп жаткан угармандарга мындай бир кенен кеңештерди берип атасыз да. Анан бул айымдар жөнүндө айтып кеттиңиз, ал эми толук мындай үй бүлө катары жаштар, мугалимдер, окуучулар дагы кандай материалдарды жазып киргизгенге мүмкүнчүлүктөрү бар? Негизи баягы изденсең ийгилик табат деп коет го, издениш керек да. Мисалы биринчи биз башында эле өзүңдүн багытыңды аныкта деп баягы багыт беребиз да. Кайсы баа өзүң эмнени жакшы көрөсүң? Мисалы мугалим деп калдыңыз, өткөндө бир мугалим жазып калды мага, мен кыргыз тили мугалиммин, мен ушул кыргыз тилин окуткум келет дейт да. Анан видео тартып көрүңүз дедим. Видео тартып көрүңүз, мен жардам берейин, может баягы канал ачып андан ары улансаңыз болот депчи. Чындыгында өзгөчө Америкада биздин журташтарыбыз, мекендештерибиз балам кыргызча үйрөнбөй атат, балам кыргызча билбей калды деп атпайбы? А бизде кыргызча мультфильмдер жок болуп атат деп калышпайбы? Ошолорго балким пайдасын тийгизет. Эгер ошол чет өлкөлүктөр көрсө, монетизация кылгандан кийин көбүрөөк каражат түшөт да каналгачы. Ошол себептен ал мугалимге да мен багыт берип атам, тартыңыз депчи. Эң биринчи баягы башташ керек да, эң башкысы башташ керек. Баштап сөзсүз эле баягы бир мындай да, бул жерде YouTube-та сабыр керек. Мисалы биз жаңы баштаганда 6-7 айга чейин бир сом каражат албай, биз эмгегибизди гана салдык да. Анан эң биринчи ошол 100 евро алганыбыз эсимде. Анан ошол сыяктуу эле да, мисалы азыркы учурда Кыргызстанда туруп дүйнөнү багындырып аткан көп биздин каналдарыбыз, командаларыбыз бар го, кыргыз жигиттери ачканчы. Алар да дагы басып өткөн жолун билем да. Алар бир эмес, бир 2-3 жыл ошол эле каражатын да кетирген, нервин да кетирген, кыскасы баягы көп эмгектенишкен да. Анан бирөө болбосо экинчиси сөзсүз болот. Болгону бул жерден баягы ошол эле баягы бизнес сыяктуу э, мисалы бир бизнести баштап атып анан болбой калса бүттү, мен такыр бизнестен кеттим деп койгондор бар го кээ бирөө. Андай болбош керек. Бирөө болбой калдыбы, экинчисин баштап көрүш керек да. Анан идеяларды ошону өзүңөн өзү келет да, баягы анализдеп отуруп кайсынан көбүрөөк баягы көрүлүү алат деп өзүң өзүң анализдейсиң да. Сиздин ишмердүүлүгүңүз жана сиз айтып аткан мүмкүнчүлүктөр бул баягы креативный экономика, санарип экономиканын бир бөлүгү болуп эсептелет. Анан санарип экономика, креативный экономикада бир эле YouTube эмес, дагы башка баягы социалдык платформалар бар да, мүмкүн конкуренттериңиздер болушу мүмкүн. Дагы бөлөк кайсыл жактан жылдыруу керек, мындай интернет маркетингди кошуу керекпи, ошол боюнча дагы айтсаңыз. Каналдарды өнүктүрүү үчүн негизи баардык платформаларды колдонуш керек. Ошол каналды жылдыруу үчүн, көбүрөөк көрүлүү үчүн ошол эле Инстаграмды да, баардык башка социалдык тармактарды сөзсүз колдонуш керек да. Себеп дегенде ошол аркылуу элдер тааныйт. Баардык эле бизнести болобу, кайсы жерде болбосун, ошол таанытуу үчүн рекламалык ар кандай инструменттер бар го, ошонун баардыгын. Бирок бизде таргетинг жолу болбош керек. Себеп дегенде баягы
экологичный болуш керек да бардыгы себеп деген мисалы ошол эле инстаграм же болбосо билбейм башка социалдык тармактарды алсак таргетинг жолдору менен же ар кандай гиф сев сыяктуу бир ар кандай жазалма жол менен көбөйтүп атышпайбы катталуучуларын ошол эле көрүүчүлөрдү а ютубта андай жок бул жерде бир гана өзүңдүн таза эмгегиң менен гана иштешиң керек ооба ошол менен катталуучу топтоп ошол менен көрүлүү топтош керек эгер андай болбосо анда сен баягы каражат таба албайсың да мына биз баарыбыз жакшы билебиз ошо дүйнөдө жалпы эле маалыматтык технологияда кыздардын кыз келиндердин орду абдан аз экени алардын катышын дайыма жогорулатуу аракети менен дүйнө алек азыркы учурда анын ичинде мына сиз дагы кыз келиндерди колдоп аларга курстарды жасап ютубту ачуу аларды колдонуу боюнча жүрөсүз ушул тармакта биз кыргызстанда кыздардын келиндердин потенциалын кантип дагы колдонсок болот аларды колдоо үчүн жеке өзүңүздүн салымыңыз кандай болуп жатат ошолор жөнүндө айтып кетсеңиз негизи туура айтасыз да баягы көпчүлүк ушул именно ютубта эмнегедир жигиттер аябай көп да баягы техникалык жагын жакшы өздөштүргөндүктөнбү кыздар көп кызыкпайт экен анан баягы мен курс баштаганда дагы башында көп жигиттер жазып жүрүштү да а бирок мен көбүрөөк ушул айымдарга ыктадым да эмнегедир себеп дегенде билбейм эми жигиттер баардык жерден үйрөнүп алышы мүмкүн бирок ошол айымдар өзгөчө эл эч жериндеги айымдар кандай десем мындай үйдө отуруп өзүнүн потенциалын мындай колдонуш керек болду да анан ошолорго көбүрөөк айтып түшүндүрүп баштадым ошол эле социалдык тармактар аркылуу эле моундай мүмкүнчүлүктөр бар деп айтып берүү аркылуу эле анан аларды тартканга аракет кылып атам да негизичи чынында баягы көпчүлүгү бул жерде кандай чоң мүмкүнчүлүк жатканын биле беришпейт да анан ошону баягы айтып берүү аркылуу маалымат берүү аркылуу акырынан түшүндүрүп келе атам эми билбейм канчалык деңгээлде ишке ашат бирок аракет кылып атабыз да демек сиздин негизги мындай балким ураан катары ар бир адамдын колунан келет деген албетте ар бир кыздын өзгөчө э колунан келет дегенге ушул санариптешүү доорунда кыздарга көрсөтүп жаткан көмөгүңүз үчүн жалпы эле коомго жасап жаткан ишиңиз үчүн сизге чоң рахмат подкастыбызды жыйынтыктайлы анда бүгүн бизде Соло Медиа каналынын ютубтагы кыргызстандагы эң алдыңкылардан болуп алтын медаль алтын кнопка алган каналдын негиздөөчүсү Кундуз Казыбек кызы болду Алиман алып барган Ажыбек Нурланов жана мен Сапаргүл Абдинабиева болдум кайрадан ободон кезиккенче жакшы туруңуздар